Бул жагы Кызыл-Кыядан баштап Исфана шаарына чейинки катышуучу спортсмендер келип, катарга турушту, таразыдан өтүштү. Мына азыркы биринчи бөлүк башталды. Ага чейин мына биздин коноктор келген. Биз бүгүнкү чемпионатыбызга шаар, биздин Баткен областыбыздын спорттун башчысы, дирекциянын башчысы Сайкалов Кубанычбек агай, анан кийин райондук спорт комитеттен биздин мына Шабидин Шакиров, анан кийин Санжарбек агайыбыз жана Өмүрбек агайлар спорт комитеттен келип турушат. Бүгүнкү биздин мелдешке 12 команда катышып турат. 150дөй спортсмен келип турат бул жерден. Ошого биздин куттуктоо үчүн областыбыздын спорт комитетинин башчысы Сайкалов Кубанычбек агайга берсек. Иш чарабыз бул таяк тартыш боюнча өтүп атат. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө карата жана ошондой эле Баткен облусунун ошол чемпиондорун аныктоо максатында өткөрүлүп атат. Мунун жыйынтыгы менен биз жеңүүчүлөрдү ошол эркектер арасында сегиз салмакта, аялдар арасында алты салмакта эртең сентябрь айында өтүүчү, 9унан 18ине чейин өтүүчү Ысык Көл оюндарына Ар бир командалар буларга жолдомо берип, спортсмендерди ошол жака жөнөтөбүз. Негизинен жеңүүчүлөргө дипломдор жана медалдар сыйланат, ошондой эле ошол Ысык Көл оюндарына жолдомо берилет. Мен Эргешев Санжарбек, Кадамжай районунун спорт бөлүмүнүн башчысы. Мына бүгүн 2022 жылдын 20-май августунда Баткен областынын таяк тартыш биринчилигини Кадамжай районунда өткөзүп жатабыз. Ушул убакыттан пайдаланып, ушул спортчуларыбызга баардыгына ийгилик каалаймын. Кадамжай районунда спорттун баардык түрлөрү өнүп өсүп Ассалому алейкум, урматтуу спортчулар! Мына бүгүн жана Назар агайыбыз айтып өткөндөй, таяк тартыш боюнча облустун биринчилигин өткөрүп турабыз сиздер менен. Мунун негизги максаты Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 31 жылдык мааракесине карата жана ошондой эле алдыбызда эртең сентябрь айынын 9унан 18ине чейин өтө турган Ысык Көл оюндарына тандоо максатында уюштурулуп жатат. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, таяк тартыш бул биздин облуста мына акыркы жылдарда гана көзгө көрүнүп, ушул ишке аша баштады. Муну негизги таяк тартыш боюнча кимди билебиз десек, ошо Дилдора деген кызыбыз бар бул. Дилдора, барсыңбы? Чыгып койчу ортого. Мына бул кызыбыз былтыркы жылы Ысык Көлгө барып, биринчи орунду алды. Анан көчмөндөрдө деги эле бул дүйнө чемпионаттарында биринчиликти камсыз кылып келет. Бүгүн да иш чарага негизги демилгечи болуп ушул кыздарыбыз, анан таяк тартыш боюнча облустук федерация, Өмүрбек мырза, Өмүрбек мырза барбы? Ушул кишилер, мына Венера кызыбыз, Назира агайыбыз, ушулар өткөрөлү деп демилге көтөрүштү эле, ошо бүгүн ошону өткөрүп жатабыз. Алдыдагы күч сынашта баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Буюрса, биринчи орунга жетишкендерди биз федерация менен биргеликте чогуу кеңешип, талкуулап, макулдашып туруп, ошол Ысык Көл облусуна, ошол Ысык Көл оюндарына жөнөтүүгө биз аракеттерди жасайбыз. Андыктан баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу спорт сүйүүчүлөрү, куш келипсиздер! Мына бүгүн уюштуруучулардын демилгеси менен мына областтын биринчилигин өткөзүп атабыз. Келгениңиздер үчүн баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Уюштуруучуларга, мына Разыков Өмүр агайга, баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Күчтүүлөр утсун, баардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Көлдөмүн, неге? Көлдө. Биздин оң жактагы катышуучу Кызыл Кыя лицейинен, сол жактагы Айдеркен шаарынын катышуучусу. Биринчи It's easy, it's not again. Экинчи бөлүк башталды. Балбандар ортодо. 1-0 эсебинде алдында Айдеркен шаарынын катышуучусу. Экинчи катышуучу бизде Кызыл Кыя шаарынан. Все. Акыркы решительный батырлардын акыркы Айдеркен жана Кызыл Кыя шаарынан келген балбандардын тартышуусу. Берип кой. Кана, тургула, кол чабуулар менен. Сен судья алып койсоң, алып туруп. Сол жактагы Кызыл Кыя шаарынан келген Мухаммад жеңишке жетишти. Кол чабуулар болсун. Жакшы, жакшы, жакшы. О, тургула, бер, судья, тур. Калысталдык өткүлө. 1-0 эсебинде алдында Кадамжай. Давай, Сака. Давай, давай, давай. О, тургула, эсебинде спортчулар барабар. Акыркы кармашуу. Даярсыңарбы? Тургула. О, ортодо биздин оң жагыбыздагы 2-1 эсебинде алдында таза жеңишке кадамжайлык айым жетишти. Сөз кезегini ушул Баткен таяк тартыш федерациясына таяк тартыш спортчунун негиздөөчүсү Разыков Өмүрбек агайга, федерациянын президенти Разыков Өмүрбек агай. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайм, палбандар. Мына, буюрса, колдон келишинче Баткенди өнүктүрүп, таяк тартыш боюнча башка чет мамлекеттерге, мына алдыда боло турган Ысык Көл оюндарына командаларды алып барып, ошол жактан чоң ийгилик жаратып келебиз деген үмүттөмүн. Дагы бир жолу кош келипсиздер. Бүгүнкү оюндар ийгиликтүү, көңүлдүү өтсүн. Биздин ат оюндар, көк бөрү жана ат оюндар федерациясынан дагы бир өкүлү бар экен, келип кичине спортсмендерге бир каалоолорун айтып коеюн деп атат агайыбыз. Чакырганынан команда болуп келдик. Мен өзүм тааныштырып кетсем, атым Шайлообек Курманалиевич, Тамаша айылынан болом. Жакында эле ушу 1,5 ай болуп калды. Ушул Баткен область боюнча ат оюндар федерациясынын президенти болуп шайландым. Буюрса, ушул бүгүнкү уюштуруучулар менен мына көк бөрү федерациясынын президенти, таяк тартыш федерациясынын президенти, өзүнүн агайларыбыз менен, эжекелерибиз менен биргеликте ушул Баткен областыбыздагы баардык ушул кыргыз улуттук оюндарын баардык түрлөрүн өркүндөтүп өчтөбүз деп терең ишенем. Бүгүнкү оюнга келген баарыңыздарга чоң рахмат, уюштуруучуларга да чоң рахмат. Күчтүүлөр жеңе берсин, баарыңыздарга ийгилик. Баткен областынын чемпионаты жана Ысык Көл оюндарга тандоо мелдешиге кош келипсиздер. Күчтүүлөр жеңе берсин. Анан баардыгыңыздарга эме дейбиз, Кыргызстаныбыз желегини дүйнөдө, Азияда желбиретип жүрө берейлик. Кудай кааласа, бизден кийин дагы мындай шакирттар чыга берсин. Баткен областынын спортчулары Ысык Көлдөр оюндарына дагы, эртеңки болуп аткан дүйнөлүк биринчилик, Турцияда болуп өткөн таяк тартышка дагы катышып келишке жолдомо алсын ылайым. Нар жака, нар жака, бул жака, нар жака. Наракка, наракка жат. Ойнойбуз, ойнойбуз. Нар жака. Жакшы, жакшы, жакшы. Кана, ушундай, ушундай. Ойнотсун. Кана, жакшы, жакшы. 1-0 эсеп. Жакшы, жакшы. 1-1 эсебинде палбандар. Урматтуу спортсмендер, кудду ушундай взрывной болуш керек. Көрдүңөрбү, мына жуптукту карагыла, каттуу, аябызсыз каттуу кармашып атат. Ушундай кармашкыла. Тартын уже. Алымбек, тартпай тартын. Тартып тур, тартып тур. Тарта бер уже. Тарт. Судья. Тарт, тарт, тарт. Тарт, тарт, тарт. 2-0 эсебинде Шырматов Жыргал таза жеңишке. Көтөрмө айыл өкмөтү. Кол чабуулар болсун. Давай, таке. Давай, Талант. О. 1-0 эсебинде Жалил уулу Талант туура кылып. Талант, Талант. Белемче. Кайтты, кайтты. Таза жеңишке шаары. Эскертүү. Болот. Эскертүү. Белемче. Болду, таза жеңишке Садиров Нурмухаммед, Баткен шаары, кол чабуулар. 10 килограммга чейинки Белемче. Балбандар. Оп! Давай! О! 1-0 эсебинде. О! Дагы эле Орозбеков совхозунан эмеспи? Орозбеков айылы. 1-0 эсебинде даярданып турсун экинчи. Отургула. Орозбеков айыл аймагынан 1-0 эсебинде. О! 2-0 эсебинде таза жеңишке Орозбеков айыл өкмөтү. Кол чабуулар. 2-0 эсебинде. О! О!